Барыңыздар Гутман кеч, биздин сүйүктүү 7-чи каналдын көрүүчүлөрү, сиздер түз эфирде Денсоолук Плюс программасын көрүп жатасыздар. Биздин бул берүүбүз жумасына эки жолу сиздер менен түз байланышта болгонго сонун мүмкүнчүлүк. Бүгүн биз Smart Rich компаниясынын азыктары деген теманы алганда сөз кылмакчыбыз. Буга чейинки эфирлерибизде дагы мына ушул компаниянын азыктары тууралуу сиздерге маалыматтарды берип келгенбиз. Бүгүн дагы өзүңүздөрдүн суроолоруңуздарды берип, кененирээк маалымат ала аласыздар деп ойлойм. Келген коногубуз аталган компаниянын менеджери Гүлнара Турсуниязова. Саламатсызбы? Кош келипсиз. Келиңиз, алгач эле ушул компания тууралуу кыскача токтолуп өтсөңүз. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Кутмандуу кечиңиздер менен. Баарыңыздарга келе жаткан жаңы жылыңыздар менен куттуктайм. Мен Турсуниязова Гүлнара Казакбаевна. Эл аралык Smart Rich компаниянын менеджери болом. Эл аралык Smart Rich компания Кыргызстандын тарыхында биринчи жолу 2013 жылы болуп ачылды. Азыркы убакта 10 жылдан бери биздин компания ушул Кыргызстанда иштеп жатат. Компаниянын эл аралык компания Smart Rich'тин президенти, вице-президенти Солтоев Рустам Кембилетович, Солтоева Бермет Батырбековна Кыргызстандын жарандары. Азыркы убакта 25 өлкө официально, легально биздин компания иштеп атат. Онлайн доставка ар бир өлкөгө бар. Эми айта кетсем, биздин продукциялар эң жогорку сапаттагы продукциялар. Сертификаттарын баары бар. 100% натуральный, 100% органический, GFT стандартка ээ биздин продукциялар. Эми айта кетсем, эл аралык компания Smart Rich 3 максат менен иштейт. Биринчи максат адамдарга ар бир үй бүлөгө ден соолук тартуулуу. Экинчи максат финансовый эркиндикке чыгуу. Үчүнчү максат ар бир адам өзүн өзгөртөм десе, биздин обучениялар бар. Академияларыбыз өтө күчтүү. Азыркы убакта биздин компаниянын 5 түр чай, 5 түр кофе, горячий шоколад и 5 түр косметикаларыбыз бар азыркы убакта. Эми чайларга токтоп кетсем, биздин чайлар элитный, высший сорт, витаминге өтө бай, табигый, экологиялык жактан таза. Кофелерибиз бул арабика, Вьетнам сортундагы кофе. Именно Вьетнам кофе азыркы дүйнө жүзүндө биринчи орунду ээлейт. Кайсыл жактан келет бул азыктар? Бул азыктар Кытай тоолорунда экологиялык таза жерде өсө турган чайлар. Себеби деген Кытай чайлардын родинасы Кытай болуп атпайбы? Вот кофеге токтоп кетсем, бул Вьетнам кофеси. Вьетнам арабика кофеси дүйнө жүзүндө биринчи орунду алган. Табигый антиоксидант деп койсок болот бул кофени. Эми күнүнө 3-4 чашка кофе ичсеңиздер, эч качан рак менен оорубайсыздар. Сахарный диабет, давление нормада болуп турат да. Эми дагы токтолуп кетсем, биздин чай кофелер булар дары дармек эмес. Бул чай кофелерге 20% Тибетте өскөн витаминге бай, микро-макро элементке бай козгарындар кошулган. Ганодерма, кардицепс деген. Дагы Малайзияда өскөн Тангатали эврикома дарагынын тамыры кошулган. Япония деңизинин коллаген балыры кошулган. Дагы африканский манга кошулган биздин чай кофелерибиз. Бул именно эмнеге ушул чай кофелерди жардам берип атат биздин ден соолугубузга? Бул дармек эмес деп атпаймы? Себеби деген ушул козгарындар ганодерма, кардицепс, бул 150 антиоксидант, 200 фитонутриентке бай козгарындар. Ошон үчүн организмге ар бир клеткага жардамын берип, именно иммунитеттерди көтөрүп, вирустар менен күрөшүп, биздин ден соолугубузду чындап берип атат бул продукциялар.
Кадырман көрүүчүлөр, сиздер мына бүгүн Smart Rich компаниясынын азыктары тууралуу маалымат алып жатасыздар. Эгерде мына ушул азыктарга кандайдыр бир суроолоруңуздар жер алса, экранда дагы азыр номерлерибиз чыгып турат. 0502-55-57-79 номерине SMS аркылуу дагы суроолоруңуздарды берсеңиздер болот. Ошондой эле биз түз байланышты дагы кабыл алмакчыбыз. Анан айтсаңыз, ушул азыктар баягы чай деп айтып атасыз, кофе деп айтып атасыз. Баягы эко тең эле чай дагы кофе дагы бирдей эле таасир берет э ден соолукка. Да, мисал үчүн эмне үчүн именно чай анан кофе болуп атат да, шоколад. Себеби деген адам баласы кээ бирөө чайды жакшы көрөт экен, а кээ кофени жакшы көрөт экен да. Ошон үчүн мисал үчүн чай ичпеген адамга кофеге мына ганодерма кошулган кофени ичсе болот, мен чай ичпейм дегенге. А ким кофе ичпейм дегенге чайын ичсе болот. Ошол эки чай кофелерге 20% ганодерма кошулган болуп атат да. Именно ошол ганодерма, кардицепс кошулган чайлар биздин организмге жакшы жардам берип атканы ошондон да. Мисал үчүн мен бул компанияга келгеним себеби мен миллиондорго алмаш кыз ден соолук алдым да. Себеби деген мен буту колум ооруп шишип баса албай аткан кезде именно позвоночнигим грыжадан кыймылдатпай кезгенде кызым ушул ак чай, коллаген кошулган чайды тартып алды. Өзүңүз биринчи колдонуп көрүпсүз да бул азыктарды? Да, мен ушул чайларды ичип, ушул чайларды ичип анан өзүм кофени жакшы көргөн үчүн кофенин баарын иче бердим да. Кофе, мынакей шоколад, ушуларды иче бердим. Ошондо именно буту колумду айыктырам деп келип башымды айыктырып алдым. Мигрень, кийин сужение сосудов дегендерди эми азыр менде жок, алар кудайыма шүгүр деп айтам да. А мени чакырып келген кызым ошол өзүнүн экземасы бар болчу колунда, экземасы жок кудайыма шүгүр. Кызымдын кызы эпилепсия 3 жыл приобретенный болчу. Ушул шоколад өтө жакшы жардам берет. Именно менин азыгы деп коет бул шоколад. Бул 20% ганодерма кошулган шоколад болуп атат да. Вот ошон үчүн мен ар бир адамга, ар бир үй бүлөгө ушул кофе чайларды тартуулайт элем. Себеби деген мен ичип отуруп, ден соолугумду чыңдап отуруп, мен менен чогуу үй бүлөм ичип отуруп кандай деген сонун результаттарды алып атат. Мына кичүү уулум бир өпкөсүн врачтар алып койгон. Бирок ошол вирустан күрөшүп отуруп 3-4 ай сайын температура болуп отурчу да уулум. Азыркы күндө именно кардицепс кошулган, мынакей кардицепс кошулган кофе, кардицепс кошулган чайды ичип отуруп азыркы күндө температура эмес, даже жөтөлүү жок. Ага. Келиңиз, бизде түз байланышта көрөрманыбыз бар экен, кабыл алалы. Алло, саламатсызбы? Саламатчы, алло, Smart Rich компания чай кайдан сатып алдыңыз? Ага, кайсыл жактан сатып алса болот э? Сурооңуз түшүнүктүү, бизден түз эфирден алыстап айтырыңыз. Келиңиз, ушул Smart Rich компаниясынын азыктарын кайсыл жактан сатып алсак болот дейт. Биздин Smart Rich компаниянын азыктары Бишкек шаарында, Ош шаарында, Жалал Абад шаарында офистерибиз, складтарыбыз бар. Барып ала алсаңыздар болот. Бирок ага чейин мага кайрылсаңыздар болот ушул телефон менен. Толук маалыматты мен сиздерге беремин. Кадырман көрүүчүлөр, биздин бүгүнкү Ден соолук плюс программабыз жарнамалык негизде чыгып жаткандыгын эскертебиз. Бүгүн Smart Rich компаниясынын азыктары тууралуу сөз кылып жатабыз. Суроолоруңуздар болсо, түз байланышка экранда көрсөтүлгөн номер аркылуу чыгыңыздар, же болбосо WhatsApp аркылуу дагы жиберсеңиздер болот. Бизде көрөрманыбыздан келген суроо бар экен. Саламатсыздарбы дейт. Компанияга канча сом менен катталып иштей алам? Компанияга мисал үчүн 24480 сомго 1 жылга жете турган продукцияны алып ичсеңиздер болот. 1 жылга жете турган продукция үй бүлө менен ичсеңиздер болот да. Толук маалыматты менин телефонума кайрылсаңыздар болот. Мен сиздерге түшүндүрүп айтып берем. Ага, түз байланышта чалуу бар бизде. Саламатсызбы? Кутман кеч. Саламатсыздарбы? Ага, келиңиз, кандай сурооңуз бар? Мен суроом эме эле да, тиги баягы күн эле алло. Ага, угатабыз сизди, же айта бериңиз. Алдым эле боорке кофесин алдым, чайын алдым, чайын алдым. Ага, суроңуз? Шоколадты да алдым.
Азыр мен карап турсам, кофени, анан чайды каалагандар өзүн чечетип атат. А мен баарын эле чогуу ичип атам, андан эчтеке болбойбу? Ага. Сурооңуз түшүнүктүү, бизден түз эфирден алыстабай туруңуз. Кийинки чалууну кабыл алалы, андан соң баарын бир жооп бергенге аракет кылабыз. Кутман кеч, саламатсызбы? Түз эфирде 7-чи канал сизди угуп атабыз. Десек бизден алыстап кетти. Келиңиз, кофесинин, чай, сиздердин шоколадыңыздарды алып азыр биздин көрөрмандын колдонуп аткан экен. Эң туура суроо. Келиңиз, азыр түз байланышты кабыл алалы, андан соң улантабыз. Саламатсызбы, 7-чи канал сизди угуп атабыз. Ага, саламатсызбы. Келиңиз, кандай сурооңуз бар? Азыктарды кайсыл жактан алсак болот деген суроо задап атасыз, э? Түшүнүктүү сурооңуз, азыр келген адисибиз сизге жооп берет. Келиңиз, биринчи ушул кофе, чай боюнча суроого жооп берип өтөлү, андан соң. Эң туура суроо, кандай кылып ичсе болот? Ошол чайды алып аткан убакта сизге берген адам, сиз кайрылган адам полностью сизге жазып бериш керек болчу да, кандай кылып ичиш керек. Биздин продукцияларды ичип отурганда сөзсүз суу ичиш керек да. Таң эртеде суу ичесиз, жарым сааттан кийин, 20 мүнөттөн кийин шоколад ичесиз, как раз сизде шоколад бар экен эң сонунда. Андан кийин жарым сааттан кийин дагы суу ичесиз, анан завтрак кыласыз. Пожалуйста, завтракты чай менен кыласызбы, өзүнчө кыласызбы, суу менен кыласызбы? Анан второй завтрак деген бар, ошол второй завтракта как раз кофе ичсеңиздер болот. И эгерде полностью информация алам десеңиздер, кайрылыңыздар менин телефонума, с удовольствием жооп берем сиздерге. И дагы бир суроо, кара колду кантип алса болот? Менин телефонума чалыңыздар, бизде онлайн доставка бар, биз полностью сиздерге түшүндүрүп беребиз. Кийинки чалууну кабыл алалы. Алло, саламатсызбы? Кутман кеч. Саламатчылык. Ага, келиңиз, кандай сурооңуз бар? Саламатчылык. Алло. Кандай сурооңуз бар? Сизди угуп атабыз, келиңиз. Мынау эми кызыл чай канча сом экен, ошону айтып койсунчу, кызыл чай. Сурооңуз түшүнүктүү, бизден алыстабай туруңуз. Кийинки байланышты кабыл алалы. Саламатсызбы, Кутман кеч. Алло, саламатсызбы? Ага, келиңиз, кандай сурооңуз бар? Ушул компанияда тиги көз дарысы барбы, көзгө колдоно турган? Сурооңуз түшүнүктүү, бизден алыстабай туруңуз. Келиңиз, ушул кызыл чайды сурап өттү. Кызыл чайдын, биздин чайлардын баалары 1,5 000 000 2,5 000 000 сомго чейин. Сиз ушул кызыл чайды азыркы күндө жанакыдай арзандатылган баа менен алсаңыздар болот. Кстати, мен айтып кетейин, как раз 30-декабрга чейин бизде акция жүрүп атат. Арзандатылган баа менен алып кетсеңиздер болот. Жетишип калыңыздар 30-декабрга чейин. Анан экинчи суроо көздөрү оорусуна. Көздөрүн мен айтып кеткендей, бул чайлар, кофелер дары дармек эмес. Булар витаминдештирилген чай, кофе болуп атат. Ошол именно өттө витаминге бай, микро макро элементке бай болгону үчүн биз ушул чай кофелерди ичкенде жардам берип атат. Ушул коллаген, а дегенде ич агардыбызды тазалап, ганодерма менен да, анан кийин кан тамырдарыбызды тазалап, кардицепс менен, андан кийин только ак чайга өтөбүз. Ошондо действительно ачки таанган адамдар ачкилерин тыштап коюп атат. Бул постепенно сабырдуу менен ичсеңиздер ден соолукта болосуздар деп айтам. Кадырман көрүүчүлөр, бизге түз байланышка чыгып жатканда сыналгыдан алысыраак туруп, анан байланышка чыксаңыздар жакшыраак биз менен байланыша аласыздар. Бизде ватсаптан келген дагы суроолорубуз абдан көп болуп атат. Ошондой эле азыр түз байланышта дагы көрөрманыбыз бар. Кабыл алалы. Саламатсызбы, Кутман кеч. Кутман кеч, саламатсыңарбы? Келиңиз, кайсыл жактан байланышка чыгып атасыз? Мен Оштон эле. Кандай сурооңуз бар? Мен мындай суроом бар да. Бул чайларды текшерүүдөн өткөрүлгөнбү, өткөрүлсө кайсыл жерден өткөрүлгөн, ошону билгим келди эле да. Биздин түз эфирден алыстабай туруңуз, келген адисибиз сизге жооп берет. Кийинки суроону кабыл алалы. Алло, саламатсызбы? Кутман кеч, келиңиз. Кофеңер канча турат азыр арзандатылган баада болгондо? Кофенин баасы, э? Туурагы айтсаңар, улбай атат.
Түшүнүктүү, биздин түз эфирден алыстабай турсаңыз, сиз толук маалыматты ала аласыз. Кийинки суроону кабыл алалы. Кутман кеч келиңиз, 7-чи канал сизди угатабыз. Саламатсыздарбы? Мен жүрөйүн өрөйүн дегем да, компания боюнчачы. Мен Ош жергесинен чалып атам. Мен 2012-13 жылдары негиз компанияга катталып, немен алган продукциясынчы. Ошондо 20 миң бекен ошондой тегерегинде алчу эле да. Чайт немелердичи продукциясын. Анан ошол боюнча азыр эми кайра улантып кетсем болобу же кайра башкадан кайра жаңыдан жазыламбы деп суроо атат окшойсу. Сурооңуз түшүнүктүү, бизден алыстабай туруңуз. Кийинки чалымда кабыл алалы, андан соң жооп беребиз. Саламатсызбы, келиңиз. Кандай сурооңуз бар? Алло, саламатсызбы. Көрөрманыбыз бизден алыстап кетти окшойт. Келиңиз, биринчи сурооңуз ушул компаниянын азыктарын элге сунуштап атасыздар, түз эфирде отуруп, анан текшерүүдөн өткөнбү ушул азыктар? Ушул боюнча айтып өтсөңүз, анан кофенин баасын суроо өттү. Ушул суроого жооп берип атасыз. Туура. Буга чейин мен айтып кеттим эле, GMP стандартка ээ деп. GMP стандарт бул жөнөкөй стандарт эмес. Бул даже дары-дармектин аптекада дары-дармектин ар кимисинде дагы жок GMP стандарт. Биздин продукция ошол GMP стандартка ээ. Бул кандайча берилет? 12 өлкө, независимые страны лабораторно исследование кылып туруп, текшерип туруп, анан кийин бул стандартты берет. Эгерде ошол 12 өлкөнүн бирөө бербей кайылса, анда биз ээ болбой калат элек. Биздин продукция вот, пожалуйста, GMP стандартка ээ. Бул жерде. Кийинки суроо, кофенин баасы кандай дейт? Кофенин бааларын мага телефонго чалыңыздар, себеби деген убакыттын тарыдыгынан мен сиздерге полностью жазып берем бааларын. Хорошо? Кийинки суроо Оштон байланышып аткан экен. Биздин көрөрманыбыз 2012-13 жылдары ушул сиздердин компанияңыздарга катталып, продукцияларыңыздарды алган экен. 20 миң сом менен ошол учурда катталса, азыр ошол эле баа менен болобу же болбосо кайра катталамбы деген суроо болду. Хорошо, мага телефонго чалыңыздар. Мен сиздерге толук түшүндүрүп айтып берем. Да, улантып иштесеңиздер болот, бизнес местаңызды жаңылатып. Ошону мен сиздерге түшүндүрүп берем, кандай болот экенин. Жаңыдан кошулган көрөрмандарыбыз болсо, эскертип өтөлү, биз бүгүн Ден Соолук Плюс программасында Smart Rich компаниясынын азыктары тууралуу кеп кылып жатабыз. Суроолоруңуздар болсо, экранда көрсөтүлгөн номерге WhatsApp аркылуу же түз байланышка чыксаңыздар болот. Бизде түз байланышта көрөрманыбыз бар. Кабыл алалы. Алло, саламатсызбы? Саламатчылык, ассалам алейкум. Ассалам алейкум. Келиңиз, кандай сурооңуз бар? Мына азыркы неме смарт боюнча неме болуп атабы, информация болуп атабы? Маалымат берип атат, ооба, кандай сурооңуз бар? Сиздер Бишкектен алсак болобу ошондо? Сурооңуз түшүнүктүү, бизден алыстабай туруңуз. Келиңиз, ушул азыктарды Бишкектен алсак болобу дейт. Ооба, Бишкектен алсаңыздар болот. Мен телефонума кайрылыңыздар, мен толук маалымат сиздерге берем, сизди тосуп алам. Ошондой эле WhatsApp аркылуу дагы келген суроолорго кезекти берели. Ассалам алейкум дейт, бронхиальный астмага ичсем жардам болобу дейт. Бронхиальный астма, бүгүнкү күндө результаттар бар бизде. Именно биринчиден мен ганодерма деп айттым го, ич агарындарды тазалайт деп. Именно ич агарындарда шлактар болуп калат, көп жылдан бери толгон. Ошол шлактарды биздин бул козгарын ганодерма деген аты таза тери деп аталат да. Ошол ганодерма шлактарды тазалап берет. Себеби деген ошол шлактар токсиндерди таратат денеге. Именно ошол дыхательный системага зыян келтире турчу токсин тараган. Ошон үчүн биз эмне кылып атабыз? Ушул ганодерманы ичип и кардицепс обязательно кошобуз. Мен жана улум да айтып кеткендей, өпкөсүнө жардам берип аткандан кийин, значит, астмага дагы жардам берет. Түз байланышта чалуу бар бизде. Кутман кеч, саламатсызбы? 7-чи канал, сизди угуп атабыз. Алло, саламатсызбы? Мен алыскы Алабыка районунан. Мен 30 жыл мурун сарык болгон элем. Сарык болгон адамдар дагы ошо кызыл чайды, кофени ичсе болобу? Сурооңуз түшүнүктүү. Келиңиз, Алабукадан чалып аткан экен, э? Хорошо, сарык болгон, значит, боору. Боору мен жаңы эле эстеп кеттим. Результат менин сиңдимдин кайнатасы
сахарный диабет анықы 17-18 болып кеткен, естественно, денесінде организмнің барын сахар жейт, қанша білесіңер е, сахарный диабет. Ошондо боору кадимкидей уже дарылаганга бол болганда балдары ушул кызыл чай, көк чай и шоколад иче баштаган. Мынакей кызыл чай, көк чай, шоколад. И мен айтып кетейин дагы, бизде 100% кардицепс и 100% ганодерма бар. Эгерде бизде бул чайларга 20% кошулуп атса, бул жерде 100% кардицепс и ганодерма. Ушул Мажитова, ушул ганодермаларды 100% и кофе, чайды ичип отуруп, азыркы күндө Кудайыма шүгүр, жакшынакай ол басып жүрөт. Ага. Бизде түз байланышта көрөрмөнүбүз бар. Алло, саламатсызбы? Кутман кеч келиңиз. Десек, бизден алыстап кетти, кийинки чалууну кабыл алалы. Алло, саламатсызбы? Алло. Ага, Кутман кеч келиңиз, кандай сурооңуз бар? Келиңизде же сурооңузду бериңиз. Сиздердин продукцияңыздар аптекада сатылабы? Сурооңуз түшүнүктүү. Кийинки чалууну кабыл алалы. Саламатсызбы, Кутман кеч. Биздин алыстап кетти окшойт келиңиз. Азыр дагы бир чалуубуз бар экен. Кабыл алалы дагы, андан соң уланталы. Кутман кеч келиңиз. Кандай сурооңуз бар? Ага, саламатсызбы. Мен прямой эфирденмин да, азыр эме деп сурайын дейм, кистага, эмчек кистасына жардам берет болду экен деп суроо берсем бе деген. Ага. Биздин түз эфирде аягына чейин көрүп отурсаңыз, биздин келген адисибиз сизге жооп берет. Кийинки суроону кабыл алалы. Алло, саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Ага, саламатсызбы. Кутман кеч келиңиз. Менин апам сахар менен ооруйт да бир 10 жылдардан бери. Түшүнүктүү. Жардам береби ушуга аталган компаниябыздары? Ошого жардам берем экен, бар экен ошого. Биздин түз эфирден алыстабай туруңуз. Кийинки чалууну кабыл алалы. Саламатсызбы, Кутман кеч, кандай сурооңуз бар? Десек бизден алыстап кетти, келиңиз. Биринчи эле суроо ушул дарыканада сатылабы дейт ушул продукциялар, анан эмчек кистасына жардам береби? Биздин продукциялар дарыканада сатылбайт. Через дистрибьюторов только сатылат. Бул эл аралык компания болуп атат. Эми экинчиси киста боюнча, даже сахарный диабет да мен буга чейин айтып кеттим. 17-18 азыр 7-8 түшүп калды. Ушул көк чай, кызыл чайды ичип отуруп и ганодерма, кардицепс БАДаларды ичип отуруп. Эми дагы мен айта кетерим, дары дармек эмес биздин чай, кофелер. Булар витаминизированный продукция болуп атат да. Врачтар назначать эткен дарыларды ичиш керек, сөзсүз. Мен ичпегиле деп айтпайм. Буларды иммунитетти көтөрө турганга ичишиңиздер керек бул чай кофелерди. Эми элестетиңиз, антибиотикти ичип отурганда адамдын иммунитети түшөт, туурабы? А биздин чай кофелер ошол иммунитетти кошо жардам беришип, көтөрүшүп, ошол дарыларга жардамын берет деп айтам да. 10 жылдан бери апам сахар менен ооруп келет деди. Ошого да жооп берсеңиз. Сахарный диабет менен көк чай, кызыл чай сөзсүз ичиңиздер. Ошол үйдөгү краска чайды алып салыңыздар дагы биздин чайларга алмаштырып коюңуздар сөзсүз. Өзүңүздөр результатты көрөсүздөр. Мынакей апаңызга ошол 3 продукцияны сөзсүз ичиш керек деп айтамын мен. Түз байланышта көрөрманыбыз бар, кабыл алалы. Алло, саламатсызбы? Менин суроом бул эжеге. Менин кызым 8 жашта бөйрөк ооруйт. Больницадан операция кылабыз деп мен бербей койдум операцияга. Анан азыр ушул күндө ичирип жатам да, канча беришим керек бул кызыма? Түшүнүктүү, 8 жаштагы кызга э? Чайынан ичип атасызбы же кайсыл продукциясынан? Ооба, чайын ичип жатам, кофесин ичип жатам. Да, канча беришим керек? Түшүнүктүү сурооңуз. Саламатсызбы, түз эфирдесиз, 7-канал, сизди угуп атабыз. Алло, саламатсызбы.
Келгенс, эң биринчи суроо ушул 8 жаштагы кызымдын бөйрөгү ооруйт дейт. Анан азыркы учурда ошо сиздердин чайыңыздардан, кофеңиздерден берип аткан учур экен. Канча убакытка чейин бериш керек? Жана мен айтып бергендей, сиз бөйрөгү ооруп атса, дары-дармек ичип атасыз. Бул чайлар иммунитетти көтөрө турган витаминизированный чай кофелер деп айтып атам да. Анан сизге назначать эткен адам, сиз барып ошондон алдыңыз да. Биздин компанияда высококвалифицированный врачтар бар. Ошолор сиздерге жардам берип, консультация берет. Биздин офиске келиңиздер. Ошондой эле экинчи көрөрманыбыздын суроосуна да жооп берип өтсөңүз, ганодерма, анан кардицепт деп окшойт. Да, ганодерма кардицепс капсуласын ичип аткан адам экен. Бул капсуларды мен дагы азыр убакта ичип атам. Бул капсуларды ичкенде сөзсүз суу ичиш керек, сууну көбүрөөк ичиш керек. Эми күнүнө 2,5 литр адам ичиш керек. Себеби деген булар капсула болуп атат, 100% болуп атат. Эгерде сизге сиз алган адамдан консультация алып туруп ичсеңиздер, ошол адамга дагы бир жолу кайрылыңыздар. Бизде офисте мен айткандай врачтар бар, консультация толук берет. Себеби деген сиздин результатыңызды көрүшүбүз керек, анализди көрүш керек, ошого жараша назначение кылат. Түз байланышта көрөрманыбыз бар. Саламатсызбы, кутман кеч. Саламатсызбы. Келиңиз, кандай сурооңуз бар? Так, биз азыр телевизордон көрүп отурабыз. Жанагы көрсөткөн чайлардын баасы кандай экен, орточо баалары билели. Кайсы жерден алса болот деп сурадык эле. Түшүнүктүү, азыр сизге маалымат берип өтөт. Кийинки түз байланышта көрөрманыбызды кабыл алалы. Кутман кеч, келиңиз, кандай сурооңуз бар? Саламатсызбы. Саламатсызбы. Мен адреси кайсы жерде болуп экен, ошону биле элем да. Түшүнүктүү сурооңуз. Келиңиз, ушул баалары боюнча, анан кийин даректер боюнча. Биздин чайлар 1,5 000 2,5 000 чейин. Мен жана айтып кеткендей, азыркы 30 декабрга чейин арзандатылган баа менен сатылып атат. Жетишип калыңыздар. Биздин офис мага телефонго чалыңыздар, мен сиздерге түшүндүрүп берем толук маалыматты. Хорошо, адрести айтып берем. Кадырман көрүүчүлөр, бизден убактыбыз аздыгына байланыштуу, биз сиздердин баардык суроолоруңуздарга толук жооп бере албай калдык. Экранда көрсөтүлгөн номер биздин келген менеджерибиздин номери. Сиздер мына ушул номерге түз эфирден кийин дагы байланышып, толук маалыматты алып, өзүңүздөрүн сурооңуздарды бере алсаңыздар болот. Бүгүн бизде конокто SmartReach компаниясынын өкүлү, менеджери болду. Сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Өзүңүз дагы бекем ден соолукта болуңуз. Рахмат. Кадырман көрүүчүлөр, бүгүн биз Ден соолук плюс программасында ушул аталган компаниянын азыктары тууралуу кеп кылдык. Баарыңыздар оорубаңыздар, ден соолукта болуңуздар. Келе жаткан жаңы жылдарды жакшы ниеттер менен тосуңуздар демекчибиз.